То есть бул жер Феликс Мырзахматовго өткөн, туурабы? Башка фамилияда жүрөт, бирок. Ооба, башка фамилияда жүрөт, бирок ошого караштуу киши. Так, теперь бул жерде канча скважина бизге өттү? Эки скважина. Эки скважина бизге, мэрияга өттү. Так, дагы бир скважина боюнча соттобайсыз да? Иштер жүрүп атат, ооба. Скважина боюнча. Ооба, жер тилкелери боюнча, общий жери боюнча, жер тилкелери боюнча сот иши жүрүп атат. Азыр может Мырзахматов жерди талашып атабы биз менен, мэрия менен? Общий жер дегениңизде канча соток? 2,5 гектар жер тилкеси. 2,5 гектар экен да. Все, 2,5 гектар. Кудай кааласа, бул жер алынса, бул жерде эң мындай суу, таза суу чыккан скважина ушул жер экен да. Объему көп суу чыккан жер. Эми мен ойлойм, бул Мелис Жошбаевич беле, Мелис Жошбаевич өзү эле өткөрүп берсек муну эл үчүн, шаардын тургундары үчүн, кокуйго эми алсын эл депчи. Ага биягы деле жетет, таатан эле жетет агачы, мен Бирок билем. соттошуп атпайбы эми? Эми соттошуп атат да, соттошуп атат. Бирок биз дагы эметпейбиз, расстраиваться этпейбиз. Биз дагы расстраиваться этпейбиз, биз дагы алабыз. Кудай кааласа, алып, мэриянын балансына өткөрөбүз. Ошо кичине сабыр кылып туруңуздар. Ушул.